Ситуация в стране. Азыркы болуп жаткан ситуация боюнча өзүңүздүн көз карашыңыздан эгер кандай жол менен чыгыш керек деп ойлойсуз? Биринчи кезекте парламенттин 60-тан көп депутат чогултушубуз керек. Ошондон кийин азыр мына өзгөчө кырдаалдар чыпы режимин киргизебиз деп атышыптыр. Аны колдоп беришибиз керек. Жана ошондой эле менин угушум боюнча спикерди да дайындай шайлайбыз деп атышат. Бирок мен баягы эле ойдомун. Эгерде кворум чогулса шайлашыбыз керек. Эгер кворум болбосо өткөн өндөгүдөй болуп, мисалы мандатын тапшырган депутаттар добуш берип, же болбосо башка фракцияда туруп, башка фракцияга ишеним кат берген учурлар болсо, анда болбош керек. Анткени мыйзамдуу талаада болуш керек. Конкуренция ачык болуш керек. Спикер болом дегендерге дагы, премьер-министр болом дегендерге дагы. Спикерликке кимдердин талапкери кармалган? Менин угушумча Канат Исаевди уктум бирөөсүн. Дагы бирөөсүн билбейм. Азыр эки адам деп айтышты. Бизге жарым саат мурун эле чалды, чынын айтканда. Өткөндө дагы депутаттар чогултулган, анда эч ким чалган эмес. Таптакыр. Ата мекендин көп депутаттарына эч ким айткан эмес мисалычы. Бизге дагы айткан эмес өткөндө. Жана мындай бир тараптуу өздөрү чогултушкан дагы ошол жерде болушкан. Азыр жарым саат калганда чалды төрткө. Бирок биз жетишип келип калдык. Эми азыр көрөбүз. Менин талабым ошол. Биз жанагы 5-октябрда чыккан талаптарыбыздын ошол күчүндө турабыз биз. Кайра шайлоо болуш керек сөзсүз түрдө. Жанагындай азыр айрым ойлор айтылып атыптыр. Шайлоону күчүндө калтырабыз. Шайлоо болбойт ошол биримдик жана мекеним Кыргызстан ошолор кайра парламентке келе берет деп. Андай болсо биз каршыбыз, анда биз кайра күрөшөбүз. Мен ошол тараптамын. Эч кимдин жанагындай бир саясий күчтөрдүн фанаттарынан биз коркуп кеткен жерибиз жок. Алар менен биз аягына чейин күрөшөбүз. Алардын коркутуусунан жанагы айыл-айыл региондордон алып келип алып политик саясатчылардын баарын коркутуп атпайбы? СМС-терди жазышып бизге азырга чейин. Бирок биз алардан мен айтып коем, кымындай да коркпойбуз биз. Кымындай да коркпойбуз. Ошол Жапарова болобу, башкасы болобу, биз алардан да коркуп кеткен жерибиз жок да. Ошондуктан азыр депутаттардын көпчүлүгү чогулса, мен азыр эле уктум, кирип келатсам депутаттар айтып калды Канат Исаевдин талапкерлиги спикерликке коюлат экен деп, анан дагы башка бирөөнү айтып атышат. Бирок ошо экинчисин билбедим. Эки адам дейт, мындай ачык добуш берип коюлса, кворум чогулса, ошол депутаттардан жеңген алат. Жанар мырза, азыр ошол бүгүнкү кезексиз жыйынга негиз жок болчу деп атышат да, себеби жыйынды президент анан төрөгө гана чакырта алат 40 депутаттын макулдугу менен деп. Эми Аида Касымалиева азыр жанагы көпчүлүк коалициядан вице спикер болгон үчүн ошол спикердин милдетин аткарып атам деп ошентип чакырыптыр. Анан келдик. Эми келбей койсок дагы нааразылык болуп атат, эмне үчүн келбейсиңер деп. Ошондуктан келдик, азыр көрөбүз эми кырдаал кандай болот, эмне талкуу болот, азыр ушул жерден көрөбүз. Жанар мырза, 9-октябрда Бишкектин Алатоо аянтында болгон тынчтык митинги жана андагы тостоп болоону боюнча пикириңиз кандай? Андан кийин кармалбады айрым ошол акциянын катышуучуларычы. Сиздерди чакыруу болдубу тергөө органдарына? Бизге чакыруу болгон жок. Бирок ошол жерде Темирлан Султанбековдун камалышы абдан туура эмес окуя болду. Темирлан Султанбековду бошотуш керек. Анткени Темирлан Султанбеков кармалса, демек анда ошол жерге чыккан бардык саясатчылар кармалыш керек. Эмне үчүн Темирлан Султанбековду кармап киргизип койду, биз түшүнбөдүк. Анткени Темирлан Султанбековдун мен ошол жерде турдум, бир дагы жолу Ак Үйдү басып алалы, конституциялык түзүлүшкө бир кол салалы деген аракетин мен көргөн жокмун. Ошончо киши чыкты. Темирлан Султанбековду камаса, анда ошол жерге чыккан 20,000 кишинин баарын камаш керек. Темирлан алардан айырмаланган жок. Ошондуктан мен Султанбековдун бошотулушун мындай талап кылам. Керек болсо айрым депутаттар чогулуп, эртең ошо МВД-га барып Темирлан Султанбековго жолугуп чыксакпы деген оюбуз бар. Бизди чакырса, эч нерседен коркпойбуз. Суракка чакырса дагы, камайм десе дагы, башка кылса дагы коркпойбуз. Анткени биз эмне кылдык? Биз ИПЛАС шайлоо болгонун, массалык подкуп болгонун айтып чыктык. Ошол жерде эл кылкылдап турду. Биз эми жүргүлө барабыз, Ак Үйдү талайбыз, тонойбуз, басып алалы деп айткан жокпуз. Биз айттык, кайра шайлоо, кайра шайлоо дедик. Бийлик өзү ката кетирди мисалы. Ошого чейин саат 8:00 чейин күттүк, кайра шайлоо болот, же борбордук шайлоо комиссиясы чогулуп кайра кайра айтты деп эч кандай мындай бизге билдирүү кылган жок. Ошол убакта белгилүү бир топ Ак Үй тарапка карап жөнөдү. Мына ошондо мен чыгып акыркына чейин туруп мындай атпагыла деп колумду көтөрүп кыйкырып аттым, бирок эч ким уккан жок. Тескерисинче жанагы шумовой гранаталарды биз тарапка карап ыргытышты. Анан эми азыр карап мына билбейм, бирок азыр саясий кризис болуп атат. Президенттин отставкасы боюнча көз карашыңыз кандай?
азыр президент отставкага кетсе, дагы башламандык башлат. Ар кайсы күчтөр чыгат. Ошондуктан президент албетте кетиши керек. Бирок мыйзамдуу өкмөт шайлап берип, парламенттин спикерин шайлап, ошол эки бийлик бутагын калыбына келтирген соң, президент отставкага кетет деп ойлойм. Анткени бул менин сөзүм эмес, бул ошол президенттин өзүнүн сөзү. А бирок азыр күндө президент отставкага берсе, анда дагы мындай чоң маселелер башталат да. Ушуну аларча резиденциясында 10 октябрда болгон парламенттин кезексиз жыйыны, анда кабыл алынган чечим Садыр Жапаровду премьер-министр кылып дайындоо боюнча. Сиз таанышсызбы жогорку кеңештин депутаты катары? Мен негизи Садыр Жапаровдун премьер-министр болуп иштешине, шайлоодон катышып жеңип келип иштешине мен каршы эмесмин. Ага менин да жамандыгым дагы жок, жакшылыгым дагы жок. Мындай бирок ошол жерде 40 депутат менен шайланганы бизди эч кимизди чакырбай достук конституциясына өздөрүнчө бекинип бүт ошол биримдик менен Мекеним Кыргызстан партиясынан катышкан депутаттарды чогултуп шайланып алганы мыйзамсыз жана легитимсиз. Мыйзамсыз жана легитимсиз. Аларча дагы дагы мыйзамсыз жана легитимсиз. Анткени легитимсиз деп таанысаңыз анда демек төрага дагы легитимсиз болуп калат ошондо. Кайсы төрага? Мыктыбек Абдылдаевчи? Жок, Мыктыбек Абдылдаевдин өзүн айткам мен. Сиз мыйзамсыз төрагасыз, легитимсизсиз деп. Анткени достук конституциясына бизди эч кандай чакырган жок. Эгерде чакырса, биз барып оюбузду айтат элек ошол жерде. Сүйлөшөт элек. Балким программасы жакшы болсо, колдоп берет элек биз. Азыр деле Садыр Жапаров келсе, техникалык өкмөт башчы болуп турайын, 2 айга иштейм деп мындай бир жакшына баарыбызды эмне үчүн бизди бөлөт, биз ошого түшүнбөйбүз да. Десе, балким Садыр Жапаровду колдоп беребиз. Анда мындай проблема жок. Садыр Жапаров боло берсин. Кайтарып турго парламентке Садыр Жапаров боюнча легитимдүү болуш керек деп. Кайра кайтарып турбу? Бүгүн кайтарса айтты азыр э? Азыр жазылчу. Анда ушул жерден карашыбыз керек. Эми көпчүлүгү туура эмес түшүнүп атат да жанагындай Садыр Жапаровду Садыр Жапаровдун кандидатурасын алып келип бул жерде. Ошол эми элестетсеңиз 70 депутат катышпаса жыйынга. 50 жакын депутат катышып колдоптур. Бизди чакырса биз деле келмекпиз. Булар бөлүнүп эле беките калышып эле ошол биримдик менен Мекеним Кыргызстан депутаттарын чогулта калып эле анан Жапаровду улам шайлатып атат да. Бизге деле келип айтсын. Мен моундагы улам программа Садыр Жапаровду өкмөт башчы кылып коюу да менимче чоң проблема жок. Эмне үчүн аны койбошубуз керек? Эгерде ал программасы жакшы болсо, депутаттарды чогултуп колдосо, Садыр Жапаров келсе, балким биз аны деле колдоп беребиз. Бирок буга чейинкиси бизди жашырып жанагындай кылып атканы бул туура эмес. Анан жазды го. Тиги ачык эле жазды го жыйын болот деп. Бизди ошол убакта кадимкидей бөлүп атты. Достуктагысын да бекин биз жөнөйүн дедик биз. Айтышты биз силер барсаңар киргизбейт экен, алар только ошо биримдик менен Мекеним Кыргызстандын депутаттары ошолор колдойт экен деп. А биз дагы келип мындай кирип алсак болот элем, болбой эле мындай. Биз дагы киребиз депчи. Бирок биз ага барган жокпуз, анткени кырдаалды күтүп турдук. Ошондуктан Жапаров келем десе проблема жок. Бирок ошол эле Темирлан Султанбековдорду камап, премьер-министр болуп болбой атып баргандай мындай бир мындай саясатчыларга башкача ойлонгон адамдардын баарына мындай тарапкерлердин ар кандай кысым кылып атканы бул туура эмес негизи. Анан бизди дагы жектеп бөлбөш керек аларчы. Анткени биз ошол жерде чыгып элди алып чыгып ошондой болгондо анда Садыр Жапаров түрмөдө жатмак. Анткени ал киши түрмөдө жатканда мен такай болушуп турдум. Дайыма митингине чейин баргам, Садыр Жапаровдун сүрөтүн көтөрүп ошол жерде кыйкырып бул адилетсиз камалып атат деп. Бирок мындай чыгып эле кайра башкача мамиле кылган мындай туура эмес да. Бирок биз дагы эле ошол оюдан кайта элекпиз. Эгерде Садыр Жапаровдун кандидатурасы келсе, толук парламент чыгарса, башкалар менен салыштырып көрөлү. Эгерде кризис болуп, чын эле Садыр Жапаровтай ачык лидер жок болуп атса, биз аны талапкерлигин колдоп берүүгө балким макул болобуз. Жанар Мырза, сиз мындай коркутуулар болуп атат дедиңиз да, кимдер экенин атап бере аласызбы? Ким тараптан коркутуулар? Эми анын атын атай албайбыз азыр. Анткени белгисиз да. Конкреттүү бирөө чыгып мен Баланчаев деп коркутуу болгон жок. Бирок толтура SMS-тер ар кандай. Эмне деп коркутушту? Эки балаң бар, кайсы мектепке барарын биз билебиз. Кыргызстандан чыгып кет. Же болбосо саясаттан кет азыр. Биз сени билебиз, үйүңдүн адресин билебиз. Мен аны мындай прессага жарыялайм жакында, анткени аны баарыбыз чогултуп койгонбуз. Бирок аны эми конкреттүү ким кылганын биз билбейбиз. Бул менин эле эмес, менин мындай үй бүлөмө, келинчегиме дагы ошондой SMS-тер келип атканы, бирок конкреттүү бир телефон номерден эмес, интернеттеги жанагы фейк баракчалар аркылуу. Анын IP адресин тактаса болот менин оюмча. С чем вы связываете угрозы? В связи с чем они поступают к вам? Ошону билбейм мен дагы. А вы поэтому? Азырга чейин башым. Последние несколько дней не выходили на публику и было затишье. Жо, биз
тынбай иштеп аттык. Депутаттар менен Атамекендин фракциясы, СДПКнын фракциялары менен айрым бир бөлүк депутаттар менен чогулуп кандай кылабыз, эмне кылабыз деп. Мен деле айтып атам, туугандар, Садыр Жапаров болсо Садыр Жапаров, анда эмне трагедия? Анда аны колдойлу. Иши кылып бир мыйзамды талага түшөлү деп. Бирок бир гана өкүнгөнүм, жаштар 10 миң деген жаштар Алатоо аянтында кылкылдап чыккан. Чыгып таза шайлоо болсун, массалык подкуп болбосун, бир жаңы адамдар өкмөткө келсин дедик. Биз ошол ошол нерсебизди аткара албай калдык. Ошон үчүн мен Жээнбековдорго же Садыр Жапаровдорго кошулуп, бирөө бир тарабына өтүп, андай кылбайм мен. Мен ошол аянтка чыккан жана жаштардын жаңылануу болсун, бир жаңы кан келсин, башкача жашоо болсун деген мен ошол позициямдан тайбайм. Башы не было 9-го на площади вы были? Жана Атамбаевдор Атамбай жок. Не было. Почему? Мен бардым. Площадка бардым. Ошол жерде мен ал сүрөттөрүмдө бирок элге чыгып сүйлөгөн жокмун. Анткени карасам Алмазбек Атамбаев турат ал жерде. Албек Ибраимовдор баштаган адамдар турат. Мен алар менен мындай 5-чи октябрда биз Атамбаевге кошулабыз же башка деп чыккан жокпуз. Бир гана нерсе биз ушундай кризис болуп калды. Бизге айтышты Садыр Жапаровдун соту бүтө элек. Ал шайлоого катышат экен, сотто каралып атат деди. Биз кризис менеджер карадык. Бир күчтүү өкмөттүн ишин билген бирөөнү карадык. Жаштардан деп ойлодук. Бирок жаштар келип эле азыр экономиканы могу кыйраган акыбалды бутуна тургузуп кете алабы, кете албайбы деп мен Тилек Токтогазиев менен сүйлөштүм. Айттым, Тилек, биз мындай бир тажрыйбалуу бирөөгө, опытный өкмөттө мурда иштеген бирөөлөргө берели азыр. Жалаң жаштар келип алып, азыр проблема болот. Андан көрө сен өкмөткө баргыла мына жаштардын талабы жаштар деп атат. Биз шайлоого барабыз. Деп анан сүйлөштүк. Бир бол, реформа, Атамекен, республика болуп сүйлөшүп анан Өмүрбек Бабановдун анын өзүнүн ою деле жок болчу. Бирок биз абдан карадык. Ким азыр барып кризис менеджер болуп, кийин шайлоого катышпай, ушу бир 2-3 айга келип өкмөттө азыр туруп, мындай бир экономиканы карап тегиздеп тура турган деп. Анан биз Бабановдо айттык, ошо сиз барыңыз. Кийин шайлоого катышпайсыз, мен шайлоого катышпайм. Туура көрсөңөр могу кризистен чыгарып берейин деди ал. Ошо менен сүйлөшкөндөн кийин биз тарадык. Бирок кийин Бабанов форумга Атамбаевга кетип калганын көрдүк. Мен дароо эле каршы чыктым. Өмүрбек Татоолович, биз азыркы бириккен партиялар өзүнүн кандидатыбызды коюп көрөлү. Депутаттарды чогултуңар резиденцияга. Эгер өтпөй калсаңыз өтпөй каласыз. Садыр Жапаров өтсө Садыр Жапаров өтсүн. Өкүмөрдү карайбыз дедик. Анан бирок андай болгон жок. Өмүрбек Бабанов ошол Атамбаев менен кошулуп чыккандан кийин бир аз коомчулукта негатив кетти. Мен дагы өзүм ошол Атамбаев, Албек Ибраимовдор менен чогулуп жана жерде турганды өзүм каалаган жокмун.